Ассалому алейкум, айыл чарба каналынын көрүүчүлөрү! Ассалому алейкум, жамаат! Мына биз эл аралап, азыр Коммунизм айылында, мына биздин инибиз Даниярдын үйүндө мына дарактарды ушул Бекболот Галамовдун пайдаланып, ушуларды обрезка жасатып атабыз. Мына канча ушул дарактарда өсүүсүнө, мөмө берүүсүнө тоскоол болгон баардык бутактарды алып жатат. Мына обрезканын аты чашообразный деп коет экен, ошону жасап жатат. Анан ушул эмеден пайдаланып, ушул баардык каалоочуларга мына биздин Бекболот жакында бир курс ачабыз. Ошол курска келип, силер дагы мына бак бутоону үйрөнсөңүздөр болот. Курс платный болот, сразу айтып коеюн. Ошол кызыккандар болсо, ушул бак бутап, бак өстүрүп оокат кылам дегендерге жакшы мүмкүнчүлүк. Мына ушул Кыргызстан боюнча эң мына обрезканы жакшы түшүнгөн багбандардын бири. Бунуку эми тубаса өзү, бул жигит ушунчалык өзү зээндүү экен. Ушуну үйрөнүп, ушуну элге таркатып, өзүмдүн илимимди элге жайылтайын деген ою бар. Эгерде кааласаңыздар, 0550 20 00 07 менин номериме же болбосо ошол биздин Телеграмдагы «Борбор Азия багбандар биримдиги» деген Телеграм группабыз бар, ошол жерге кайрылсаңыздар болот. Же болбосо YouTube каналыбызда биз өзүбүздүн даректерибизди, номерлерибизди калтырып кетебиз, ошол жерден байланышып турсак болот.